Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Биздин автосалон «Эки досто» наличие машиналарды көрүңүздөр. Range Rover, туугандар, 2008-жылы чыгарылган, 3.6 объемда дизель турбо Range Rover Sport, туугандар, 2008-жылы чыгарылган, 3.6 дизель, туугандар. Ценасын айта кетсек, 12 500 доллар. Кимге кызык болсо, автосалон «Эки досто» болот. Дагы бизде мындай болгон Toyota Camry, 40-й кузов, туугандар, 2008-жылы чыгарылган, 3.5 объемдуу бензин. Машинанын салонун көрүңүздөр, аябай таза состоянияда, караңыздар, аябай таза. Машинанын ценасын айта кетсек, 11 200 доллар. Соодалашуу жолу, алмашуу жолдору каралат, туугандар. Дагы бир Mitsubishi Pajero, туугандар, 2003-жылы чыгарылган, 3.5 объемдо бензин, 4WD, раздаткасы бар, туугандар, жети орундуу машина, жети орундуу, артынан көтөрүп, кайра түшүрүп койсо, жети орундуу машина, туугандар. Машинанын баасын айта кетсек, 10 500 доллар. Еще соодалашуу жолу, алмашуу жолдору каралган. Ошондой эле бизде мынандай болгон BMW 34, 92-жылы чыгарылган, 2.5 объемдо. Ну, 2.5 объемун алып туруп, азыр 4.4 объемдо мотор басабыз деп, машина ошондой состоянияда турат. Если кимге кызык болсо, ошого жардам беришип, дальше сүйлөшүп алам десеңиздер болот, туугандар. Адресибиз Барпалыкулова 94К деген адресте. Эртең мененки 9дан түнкү саат 1-2ге чейин кызматтабыз, туугандар. Ассаламу алейкум! Кимде ким алам, сатам, алмаштырам десеңиздер, адресибиз Барпалыкулова 94К, автосалон «Эки дос».